Бексултан Адылбек уулу 2020 күзгү чакыруу менен үй бүлөсүнүн каршылыгына карабай мекен алдындагы милдетимди өтөйм деп аскерге кеткен. Бир үйдүн тууну уулу Бишкек шаарындагы 702 аскер бөлүгүндө кызмат өтөп жаткан. Арадан 3 ай өтпөй Бексултандын үйүнө өзү эмес сөөгү келген. Өлүмдүн себеби аскер өзүн өзү асып алган дешкен. Тун уулунан айрылып кан жуткан ата эне баласынын өз өмүрүнө кол салганына ишенбейт. Алардын айтымында баласынын денесинде катуу соккудан калган көк ала тактар болгон. Бүт денелеринде көк ала, мисалы үчүн биз сөөктү апардык. Мына оң жагында чоң гемотом бар. Жип менен байлап кыйнаган. Могу жерде эндүүлүгү 2 сантиметрдей жиптин орду турат. Артында бүт көк ала, жынысы болсо варикоздой болуп ишип кеткен, табарсык ишип кеткен. Буну каттуу уруп, бул балам өтө зерек, компьютерди дагы жакшы билген, 2 тилди билген, англис, немис тилин жакшы билген бала болчу. Булардын бир секретин билип калгандыктан, же болбосо бул бала баш ийбей койгондуктан уруп өлтүрүп алышып туруп асып коюшкан да. Мен өз асынганга эч качан ишенбейм. Балам себеби өтө чыдамдуу болчу. Апасынын айтымында Бексултан аскерде жүргөн убагында ар кандай шылтоолор менен үйүнөн акча алып турган. Бир күндүк өргүүгө келгенинде такып сураган ата энесине аскерден уруп согуулар болуп жаткандыгынын да четин чыгарган. Маркумдун достору да бир нече жолу акча жана башка майда чүйдө ташып турушкан. Алар ар кандай себептер менен маек берүүдөн баш тартышты. Анан кийин ушу акча сурады да 2000. Анан 1500. Мен айттым да, эмне кыласың десем, керек апа, ушу мага акча эле бергиле деп ошентти да. Макулданан атасы акча алып келди, кетти ошентип. Анан экинчи увольненияга келди 19 декабрда. 2000 сомду эмне кыласың десем, 2000 сом сурап атпайбы экинчи жолу, эмне кыласың десем, ошо мен баягы кабинетке ответственныймын. Анан ошо жерге жаңы жылга даярдык көрөбүз. Анан канцелярский алам, А4 алам, анан прапорщиктер менен отурган атабыз, 1000 сомдон жыйнаган атабыз. Сен рядовой солдат кантип алар менен отурасың десем, ой, 10 бала эле отурабыз деп ошентип айтты. Макул анда деп эле ошентип атасына кетип, ошентип кеткен. Окуянын чоо жайын билүү максатында 702 аскер бөлүгүнө барганыбызда ички аскерлердин басма сөз кызматынан уруксаат алып келишиңер керек деген жүйөө менен бизди аскер бөлүгүнө киргизген жок. Якта пресс-служба деген бар, биздин өзүбүздөчү. Ошонун башчысынан уруксаат алып келиңиздер. Только ошо менен алат. Ага чейин болбойбу никак? Жок, аскер бөлүк режимный объект болуп эсептелинет. Только уруксаат менен кириш керек. Ички аскерлердин басма сөз кызматынын өкүлүнө байланышканыбызда алар уруксаатты Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы берерин, ансыз эч нерсе кыла албастыгын айтты. Ошол нерсе, ошол сиз даярдай турган материалды жүргүзүш үчүн алгач Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан уруксаат алмайын биз киришкенге сиздин укугуңуз жок. Ички иштер министрлигине барганыбызда алар аскер иштерин биз карабайбыз деген шылтоо менен жолго салды. Ал эми тергөөчүгө байланышканыбызда биз менен жолугуудан баш тартып, тергөө амалдары аягына чыкканча эч нерсе айта албастыгын билдирди. Расмий маалыматтарга ылайык 2018 жылы 17 жоокер суицидке барса, 2019 жылы 13 жоокер өз өмүрүнө кол салган. Дээрлик баардык каза болгон жоокерлердин ата энелери уулдарынын өз өмүрүн кыйды деген жыйынтыкка макул эмес. Тилекке каршы көпчүлүк жоокерлердин өлүмү күч органдарынын шалаакылыгынан улам жарытылуу иликтенбей, ал эми аскерге кетип сөөгү келген жоокерлердин аягы суюлбай келет. Бек Оморбеков, Тимур Кудайбергенов, 7 канал, Бишкек.